Ак таңдай кайра башталды ала тоолук калың журт. Алтын комуз колумдан, алгылыктуу ойлорум Ала Тоонун койнунда. Ак таңдай теле көрсөтүү кызмат кылып келатат кыйры кыргыз тобуна. Эчен деген залкарлар элге келип ырдады, сан миң адам тыңдады. Санаттың айткан ырдадыңы саналуу элим тыңдады. Ырчылар келип ырдады, дастанчылар дастанын айтып берди. Бул жерде акындар келип таңшыды, Ала Тоо эли балкыды. Бүгүн да бар коноктор, андан буларда түбөлүк сөздү жомоктор. Кадимки Ырысбайдай залкардын наамын алган кадимки ордолуң Оштун шаарында, болбосом Элтиердин жанында, суйкайган ошол Сулайман тоосунун ошол жанында. Мына таланттар келди таңшыган Гүлшада менен Калысым. Булардын угуп жүрөсүң добушун, шайлоом шаңшып ырдаса, бүтүндөй Ала Тоо кыргыз эл билет. Амансыңарбы баарыңар? Атай көрсөтүүгө бу жерде кадимки Ала Тоонун койнунан ак таңдайдан арзууга атай берген белектин алып келдим силерге, бирге ырдап берсек деп. Бүгүн даң ак таңдайда жамалын Ала Тоонун койнунда жараткандан жакшылык бергендер ырдап берсин деп, жамаатың ошол кадимки филармониянын келсин деп чакырдык. Мына карачы, эй, чогулуп келген чагыңар. Андемесе кезектин о таалайлуу кыргыз балдары, буларга кезек берейин. Калкым, жакшылап угуп кабыл ал. Бале. Сен күлсөң, мен да күлсөм дейм. Күлкүңдү кошо жүрсөм дейм, эсимден такыр чыкпайсың сен, элесиң көзгө, сүрөтүң көзгө, бир өзүң көзгө элестеп. Эң сонун жалын байрагы. Желбирейт чолпон айдагы, эй, куттан назик сезимге сен бүлүктү салдың, күйүттү салдың, үмүттү салдың, ол кайдагы? Экөөбүз жүргөн күндөрүм. Бир үзүп жыпар гүлдөрүн, жүрөктө калат түбөлүк, эй. Таалайым сенде, кубанычым сенде, таалайым сенде, сүйгөнүм. Жүрөктө калат түбөлүк, эй. Таалайым сенде, кубанычым сенде, таалайым сенде, сүйгөнүм. Таалайым сенде, сүйгөнүм. Эй, балли, бар болуңуздар, арбаңыздар, амансыздарбы? Ак таңдай телекөрсөтүүсүнүн бүгүн коноктору Ырысбай Абдыкадыров атындагы Оштогу биздин филармониянын солисттери Шайлообек Кожогелдиев, Калыс Кебекбаева, Гүлшада Таласовалар мына бүгүн шаңшып беришет. Ак таңдайга атайын жакында эл аралык чоң айтыш өткөрүп, ошол айтышта акындарга алтын комуз берип, айтылуу биздин 10 жылда бир берилчү алтын комуз соорунун кыргыздын мыктысы, залкары, чыгаан ырчы, бүт дүйнөгө комузду көтөргөн Саламат Садыкова эжекебизге тартуу кылып, ошону менен бирге эле баягы алтын комуз тартуулаган биздин ардактуу меценат агабыз, 30 жылдан бери ушул элдик өнөрдү көтөрүп жүрөсүң, ушул элдик өнөрдү көтөргөн эмгегиңди эске алып, атайын комуз чаптырдым деп, моминтип алтын комузду мага да атайын арнап берди эле. Мен эми муну сандыкка катып койбоюн, бирок таланттар менен чогуу ырдайын деп, атайын бүгүн Ак таңдайда сиздер менен бирге ушул көрсөтүүгө комузду да көтөрө келип, сиздерди күтүп алган чагыбыз. Ылайым ушу күлкүңүздөр дайыма күлүп жаңырып, жүзүңүздөрдөн жылмаюу төгүлбөй, дайыма жаркырап, анан колуңуздарда келечекте алтын комуздар болсун, ошону каалайм. Куш келипсиздер, эми сүйлөй кетиңиздер кана. Кут калсын эми, ак жол той болсун комузуңуз. Бар болсун, сиздерге дагы жуксун. Эми атайын чакырдык Ак таңдайда ушул көбүрөөк ырдатып, азыраак сүйлөп, бүгүн бир калың журт Ак таңдайдан бир чер жазып алсын деп чакырдык эле. Келиңиздер, эми кийинки ырга токтололу. Абдыбали аке, ушул 10 жылдан кийин дагы бир келип берген алтын комузуңуз кут болсун. Аябай шаңшып, үнүңүз дагы ачылып, мындан кийин дагы ушул ак таңдай ырчылардын баарын башын бириктирип, чогултуп, эфирге алып чыгып жүрө бериңиз. Бекем ден соолук каалайбыз сизге, бар болуңуз. Ошол алтын комуз алган Саламат эжебиз дагы кыргыздын сыймыгы болуп жүрө берсин. Анан биз да эми Акмат Султан алды. Акмат Султанга дагы кут болсун. Буюрса, кытайлык кыргыз инилерибиз, жакшылыктар боло берсин. Анда биз эми эмне дейли, сизди куттуктап, ушу сизге сюрприз деп коет, сиздин ушул Садыкбай агабыздын сөзүнө жазылган «Ош шаарым, гөзөл шаар» деген О, кандай сонун! Аткарып берели, аракет кылып. Жакшы болот. Эсепсиз атып жарык таң, элеген ордун тарыхтан, сагынчым Сулайман тоо, сан кылым сапар арыткан Сулайман тоо, сагынчым сан кылым сапар арыткан. Курманжан датка тан берген, Алымбек эл деп жан берген, керемет ой, кемеңгер тоо, кемде экен Ошум, кай жерде? Керемет ой, кемеңгер тоо, кем экен Ошум, кай жерден? Ооматтуу Ошуң жайкылган, Ош десем кандай айтылган, атыңдан затыңдан ой, албан жылы көзгө тартылган, атыңдан ой, затыңдан ой, албан жылы көзгө тартылган. Байыган чыгыш батышты, байыркы жибек жолу ушул, Ош шаарым, Сулайман тоо, сан кылым сапар арыткан Сулайман тоо. Жаша конушум. Бар болуңуздар, үнүңүздөр кардыкпай, дайыма элге кызмат кыла бериңиздер. Эми калыс айым, кеп салсаңыздар да, мына филармониянын жамааты учурда аябай мындай бир диргиленип иштеп, биздин кыргыз жерин кыдырып, кези кези менен концерт берип, ушундай бир жакшы жаңылыктарды ачып атат деп угуп көрүп атабыз да. Кудай буюрса, Кудайдын кулагы сүйүнсүн дейбиз. Биз филармонияда жакшы жаңылыктар болуп эле жатат. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, биздики ушул гастроль, группа группа менен бөлүнүп бөлүнүп гастроль дагы деле уланууда. Азыр деле артисттерибиздин бир тобу ушул Чоң Алай жергесинде гастролдо жүрөт. Ошо элет жериндеги биздин элди элибизге, элди тейлеп, ушул маданий жактан жакшы бир салттуу ырларыбызды ушул элге жайылтып келели деген максатта кетишкен. Калгандарыбыз буюрса, ушул группа группа менен иштеп атабыз, өзүбүзчө репертуарлар менен, жаңы чыгармалар менен. Бар болуңуздар. Анда эми шайлоодон жакшы чыгарма угат окшойбуз да. Бүгүн бактылуубуз. Мына сиздин колуңуздагы алтын комуздун биринчи бет ачары го дейм эми. Ооба, бул жакта. Ушул бет ачарында биз туш болгонубузга. Анан ишиңиздер илгери боло берсин. Ушундай биздин чыгармачыл ырчылардын, инсандардын көңүлүн алып, ошолордун демине дем берип, күч берип, ошол алтын комузду тартуу кыла бериңиздер татыктуу инсандарга. Анда эмесе мен Жеңишбек Шамшиевдин чыгармаларын аткарып берейин. «Кечирип койчу, жыргалым» деген чыгармасы бар, ошону. Чогуу угалы. Балбылдап улам элестеп, бассам да турсам сени эстеп, башкага көңүл бурулбайт, баягы күндөр элестеп, башкага көңүл бурулбайт, баягы күндөр элестеп. Жыл өттү көрбөй калганга, жык толду жүрөк арманга, өкүнүч мени мычыгат өзүңдү көрбөй калганга, өкүнүч мени мычыгат өзүңдү көрбөй калганга. Эркелей калсаң асылып, эт жүрөк чери жазылып, аралай кирип кетчү элең алмалуу бакка жашынып, аралай кирип кетчү элең алмалуу бакка жашынып. Бул жердин анын бири жок, буркурайт жүрөк, тили жок, бир сөзгө анча таарынып, каякка кеттиң, жиги жок, бир сөзгө анча таарынып, каякка кеттиң, жиги жок. Сен үчүн далай ырдадым, дагы эле келет ырдагым, кетирген күнүм мойнумдан, кечирип койчу, жыргалым, кетирген күнүм мойнумдан, кечирип койчу, жыргалым, кетирген күнүм мойнумдан, кечирип койчу, жыргалым. Ай, балли, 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 балли. Менимче, экрандын арт жагында дагы биздин эл журттар ушундай кол чаап, сүйүнүп, баягы биздин элибиздеги кылымдык кала турган чыгармаларды угуп, азыр эле ушул Калыбек Тагаевдин ырынан баштабадыңыздар башында, анан кийин мына менин ырымды ырдадыңыздар, эми Жеңишбек Шамшиевди дагы элдер бир элестетип алды. Бул деген чыгармачылык деген өзүнчө эргип турган бир чоң казан да. Ошол казанда кайнаган чыгармаларды калың журтка жайып, эргип аткарып берүүнүн өзү чоң ийгилик, чыгармачыл ийгилик каалайбыз. Шайлоо мырза, бар болуңуз. Биздин дагы бир заманыбыздын залкар огончусу бар, Абдыманап Төрөбеков деген агайыбыз. Ден соолук каалайбыз агайыбызга. Анан «Бир келип кетчи Ош жака» деген чыгармасы бар, ошону мүмкүн болушунча аткарып бергенге аракет кылайын. Жакшы болот. Саратан күчөп турганда жамгырды чөлдөр күтүшөт, жаз келип сайраны курганда ак кууну көлдөр күтүшөт, ак кууну көлдөр күтүшөт. Эй, жылмая карап сүйлөгөн жаныңдан өзүм садага, күтүүсүз келген бакыттай бир келип кетчи Ош жака, бир келип кетчи, бир келип кетчи, бир келип кетчи Ош жака. Суу болуп алыс аксам деп мөңгүлөр күндү күтүшөт, ааламга жарык чачсам деп жылдыздар түндү күтүшөт, жылдыздар түндү күтүшөт. Эй, жылмая карап сүйлөгөн жаныңдан өзүм садага, күтүүсүз келген бакыттай бир келип кетчи Ош жака, бир келип кетчи, бир келип кетчи, бир келип кетчи Ош жака. Эңсеген менин жазымсың, кел, жаным, жарпым жазылсын, булбулдай таңшып учайын, булуккан черлер жазылсын, булуккан черлер жазылсын. Эй, наздана карап сүйлөгөн жаныңдан өзүм садага, күтүүсүз келген бакыттай бир келип кетчи Ош жака, бир келип кетчи, бир келип кетчи, бир келип кетчи Ош жака. Күтүүсүз келген бакыттай бир келип кетчи Ош жака, бир келип кетчи, бир келип кетчи, келип бир кетчи Ош жака, бир келип кетчи Ош жака. Ай, балли, бүгүн жалаң Ош жөнүндө жакшы ырлар болуп атат. Ошту көрө электер болсо, келип Ошту көрүп кетсеңиздер болот. Биз улам күндөн күнгө жаңы кийим кийгендей Ош жашарып, жасанып жаткан чагы. Ошондой эле кыздарыбыз дагы ошол ыр чакырык кылып атат. Ылайым ушул дайыма Оштон береке төгүлүп, дайыма кут кетпей, чындап эле баягы кыргыздын бир көзгө басар шаарларынын бири, экинчи борборубуз. Ылайым ошол жерде жакшылыктар болуп, ырлар жаңыра берсин. Анан эми бир нерсеге мен аябай көңүл бура кетейин да, мына Гүлшада жөнүндө. Мен мына Ош мамлекеттик университетинин жанынан такайын ары бери өтө калам да, өтө калсам эле дубалда жарк этип туруп бир кыздын сүрөтү турат да. Бул ким экен деп момунтип ар бир инсан ошол сүрөткө көңүл бурат да. Бул деген мына биздин кашыбызда жөп-жөнөкөй кыргыздын чыныгы. Өнөр ээси Гүлшаданын сүрөтү ошол илингенге мен аябай таң калдым, кубандым. Себеп дегенде, баягы өзүңдүн катарлаш, замандаш, жаныңда жүргөн жакшы инсандардын бир кандайдыр бир жакшылыгын көргөндө кубана жүргөн абдан сонун да. Себеби анан мен айттым демеге, атайын соцсеттерге коюп туруп: сан миңдеген кыздар бар, бирок ошонун ичинен жалгыз биздин чыныгы бир талантты тандап алган сүрөткерге дагы рахмат деп айтам да. Дайыма ошондой супсулуу болуп туруп, жаркырап, элге кызмат кылып жүрө бер. Мен ошону каалайт элем. Калыс айым, келиңиз эми. Ошол жалпы кыргыз элине «Элдик ыр, жаштык ыры» деген бир жакшы чыгарма бар эле, ошону ырдап берейин. Гүл кайыр гүлүнө ачканда жаркылдайсың, эй, ак таңдай күлүмүңдөп турсаң, көздөрүң удеги көгүмдө чырак, эй, жаккандай. Күлүмүңдөп турсаң, көздөрүң удеги көгүмдө чырак, эй, жаккандай. Чалкайган асман, эй, бетинде жарыгын чачып, ой, кечинде жаңыдан чыккан айга окшоп, удеги жаркыным сурмаң, эй, көзүңдү жаңыдан чыккан айга окшоп, удеги жаркыным сурмаң, эй, көзүңдү. Булбулуң болсом, эй, багыңда буралып турсам, эй, жаныңда жаштыктын ырын ырдашып, удеги жаштыктын сүйүң, эй, багында жаштыктын ырын ырдашып, удеги жаштыктын сүйүң, эй, багында одеги жаштыктын сүйүң, эй, багында. Ай, балли, кайдагы алыс кеткен жаштыктын баарын эске салдыңыз, э? Бар болуңуз. Айрыкча биздин ата энелерибиз, улгайган улуу инсандар, орто муундар бул чыгармаларга аябай ушунчалык эргишет да. Себеп дегенде, биздин элдик канал ЭлТР, мына өзүңүздөр, «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү быйыл 25 жылдын жүзү болду. Ушул элге экран аркылуу канчалаган сан миңдеген таланттарды элге ушул төкмөлүктөн баштап Манас айткан, дастанчы, элдик ырларды ырдаган коюңчу, ушул элдик өнөрдүн баардыгын ушул эл журтка тартуулап келебиз да. Анан ЭлТР телеканалынын кылган кызматы өнөр адамдарына дайыма эшиги ачык болуп, ушул канчалаган таланттарды ушул биздин жалпы жамаатыбыз тааныштырып келебиз да. Бул дагы аябай чоң бакыт. Анан эми баягы бизде ушул «Ак таңдай» теледолбоорунун алкагында «Алтын комуз» байгеси быйыл мына өз дагы бир максатына жетип, ЭлТР каналында биз «Алтын комуз» байгесин уюштурганбыз да. Казакстандан, Өзбекстандан, Каракалпак, Кытайдан, кыскасы, беш мамлекеттен эл аралык деңгээлде аябай чоң, ушунчалык бир дене дүрбөткөн чоң айтыш өттү, өз максатына жетти. Биздин дагы алдында койгон ЭлТРде максатыбыз бар, ошо «Ак таңдайда» да койгон максатыбыз бар. Буюрса, биз жалаң эле төкмөлүк өнөр эмес, эми дастанчыларга көңүл буруп туруп, дастанчыларга да ушундай алтын комуз берсек, сиздердей баягы элдик ырды эргите аткарган мыктыларга берсек деген дагы максаттарыбыз бар келечекте. Ылайым ошол сиздер дагы ушул алтын комузга жетиңиздер. Алтын комуз эми бул деген мына калың журт баардыгы, кээ бири ойлойт да, биз канча акындарга бердик. Мына Рахматулла Козукеев алды биринчисин, андан кийин Баян Ахматов алды, Ошто билесиздер, Жылдызбек Төрөканов деген акыныбыз алды. Быйыл төкмөлөрдүн ичинен ушул эл аралык айтышта чыныгы баягы талант биздин кытайлык кыргыз жигиттерибизден, мына кыргызстандык болуп калды, Ахмат Султанга буйруду. Эми дагы алдында далай ашуулар бар да. Ошол 10 жылда бир берилчү жанагы алтын комуз соорунду заманды залкары биринчи Замирбек Үсөнбаевка бергенбиз. Андан сырткары мына Ошто Сулайман тоодо турат музейде. Бабалардан келаткан комузду кыргыздар мына баркына жетип, алтынга ширептир. Ал аз келгенсип акындары, ырчылары алтын комуз көтөрүп жүрөт, ушунчалык өнөрдү баалайт экен деген дагы бизде келечектеги чоң максаттарыбыз бар да. Ылайым кийинки кезектерде бир насип кылып калса, сиздер дагы ушундай нерсеге жетиңиздер. Анда эмесе Калыс экөөбүз Таалым кыз менен Көбөктүн айтышын айтып берели. Адамзат пендеси сүйгөн нуру ким болот? Асман менен закымдап жүргөн нуру ким болот? Арасында мунары кирген нуру ким болот? Асман жерди жаркыткан ачык нуру ким болот? Ачык нуру, эй, ким болот? Адамзат пендеси сүйгөн нуру таң болот, асман менен закымдап жүргөн нуруң ай болот, арасында мунары кирген нуру түн болот, асман жерди жаркыткан ачык нуру күн болот, ачык нуруң, эй, күн болот. Эл ортосу ынтымак кылган нуру ким болот? Бир ордунан кебелбей турган нуру ким болот? Талдын тапта домогун таба салгын жомогун, менин атым Таалым кыз, ченеп мага эле жологун, ченеп мага, эй, жологун. Эл ортосун ынтымак кылган нуру жакшы сөз, бир ордунан кебелбей турган нуруң убада. Таптым, Таалым, сөзүңдү келтирдимби кезиңди, аптыкпагын, Таалым кыз, ачмак болдум көзүңдү, ачмак болдум, эй, көзүңдү. Узун, узун, узун жол учун билген ким болот? Күндөп түндөп жүгүрүп аянбаган ким болот? Алыс менен жууктун ченин билген ким болот? Ачуу менен таттуунун дамын таткан ким болот? Дамын таткан, эй, ким болот? Узун жолдун узартып учун билген кербенчи, күндөп түндөп жүгүрүп аянбаган мергенчи, алыс менен жууктун ченин билген базарчы, ачуу менен таттуунун дамын таткан казанчы, дамын таткан, эй, казанчы. Кара сууну кайнатып каймак алган ким болот? Кан төгүшкөн душманды жакын кылган ким болот? Олук адамды чечен кылган ким болот? Кайраты бар жигитти баатыр кылган ким болот? Баатыр кылган, эй, ким болот? Кара сууну кайнатып каймак алган туз болот, кан төгүшкөн душманды жакын кылган кыз болот, олуктуруп адамды чечен кылган тил болот, кайраты бар жигитти баатыр кылган эл болот, баатыр кылган, эй, эл болот. Кара күрмөк шай кийип бойлогула, жаштар ай, кадыр көңүл бар чакта ойлогула, жаштар ай, кайрылып келбейт өмүрүм, ойлонгула, жаштар ай, ойлой албай, күлө албай койбогула, жаштар ай. Койбогула, кыздар ай. Койбогула, балдар ай, койбогула, эй, жаштар ай. Балли, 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 балли. Ушундай жакшы чыгармалар жаңырса, кандай керемет, э! Кадырман телекөрөрмандар, сиздер «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүнүн коноктору Оштогу Ырысбай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын солисттери болуп атат. Эми бир тамаша айта кетейин. Бул жерде мына Шайлоо экөөбүздү такай элдер баягы окшоштурат. Анан мага окшогон бул жерде, Ошто өзү төртөө бар. Анан мен бир таң калганым, эми бул эл журтка бир эме да, кээ бир адамдар базарда, бир жакшы, мына биздин Ош базарында бир иштеген мыкты агабыз бар да. Анан нары өткөндө эле, бери тойлордо жолукса эле: «Э, күйөө бала кандай?» — деп коет. Анан мен таң калам. Бир жолу дагы бир той болуп калды. Тойдо көп туугандар менен отурат да. Анан мен тойго чакырган, баары ырдап отурсак, бир маалда: «Мына биздин күйөө балабыз», — дейт. Анан баардыгы мени карап карап эле калды, кандай күйөө бала экен депчи. Анан мен деле таң калдым, каяктан буларга күйөө бала болдум экен, кимисин алдым экен десем, эч кимисин албаппын арасындачы. Анан менин аялым Чоң Алайдан болсо, анан кандайчы бул мындай болуп кетти экен деп кийин ойлонуп жүрсөм, көрсө, Шайлоону мага окшотуп эле, Шайлоо экен деп эле баягы. Кийин анан жолугуп алып айттым: «Э, аке, сиз адаштыңыз, Шайлоону айттыңыз», — десем, кийин айтты: «Мен, — дейт, — баягы сен эле ошентип ойлоп жүрө берипмин, окшоштурбайсыңар», — деп. Ошого окшош баягы адамга адам окшош болот экен дайымачы. Анан үнгө үн да окшошуп кетет, анан кийин чыгармага чыгарма окшошуп кетет дегендей, бул жашоодо ушундай бир жакшылыктар дайыма болуп турсун, чыгармачыл ийгиликтер да болуп турсун. Кандай сонун, мына караңызчы, Таалым кыз менен Көбөктүн айтышы. Ушундай нерселер, ырлар жаңырып турса, бул эл үчүн, биздин элдик өнөргө ар бириңиздердин кошкон салымыңыздар. Келечекте мен ойлойм, ушул чоң чоң бийиктиктерге жетип, анан мына 2026-жылы биздеги жанагы эме алынат деп атат. Буюрса, эмгек сиңирген наамдарды алып калыңыздар, мен ошону каалайм сиздерденчи. Кудай буюрса. Келиңиз эми, Гүлшат айым. Тулпарым болсоң чуркаган, таң күнү чыксаң, эй, кумардан, булбулум болсоң сайраган, булбулдан кумар тараган, олтурарым мекендеп, ойдогум болсоң самаган. Гүл болсоң сүйсөм бөпөлөп, күн ачса бүртүң түртүрүлүп, көргөндө сенин көркүңдү да күлөнүп учсам көкөлөп, кандай иш кылсаң жан дүрөп, кадырман болсоң элдин. Дүбүртей дүбүрт жалыны чок, өмүр чиркини аткан ок, жаратылчу эң сонун ай, жакшы иштерди койбосок, жаңылык элге жаратып, дүйнөдөн өтсөк, арман жок, жаңылык элге жаратып, дүйнөдөн өтсөк, арман жок, дүйнөдөн өтсөк, арман жок, дүйнөдөн өтсөк, эй, арман жок. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Билинбей биздин убактыбыз дагы мына соңуна жетип калды. Абдан мыкты чыгармаларды аткарып бердиңиздер. Ылайым ушул колуңуздардан комуз түшпөй, жүзүңүздөрдөн күлкү кетпей, дайыма ушу жылмаюу менен эл журтка таң аткандан кечке чейин, кайсыл убакта болбосун, чыгармачыл адамдар бир учурда мен деле филармонияда иштеп, баягы тузун татып, баягы кыйынчылыгын көрүп, жакшылыгын бирге бөлүшүп дегендей, баарын жакшы билебиз. Өнөр адамы болгондон кийин ошол баарына чыдап, элге эмгек кылып келатасыздар. Ошол эмгектин ылайым үзүрүн берсин. Келечекте дайыма жакшы күндөрдө жолугушалы. Дагы биздин эшигибиз ачык, келип элге шаңшып жүрө бериңиздер. Кадырман телекөрөрмандар, сиздер бүгүн «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүндө Оштогу Рыспай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын мыкты солисттери, элибизге белгилүү ырчылар Шайлообек Кожогелдиев, Калыс Кебекбаева, Гүлшада Таласовалардын аткарган чыгармаларына күбөдөр болдуңуздар. Бизден, ЭлТРден алыстабаңыздар. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Кийинки көрсөтүүдө жолукканча аман туруңуздар.